спортчулар, бүгүн биз үчүн өтө кубанычтуу күн. Анткени дүйнөлүк олимпиадада Кыргызстандын желеги желбиреп, 3 чоң медалды утуп, биздин спортчуларыбыз Кыргызстандын атагын чыгарып келип аткандан кийин, бул биз үчүн өзгөчө байрам. Ошон үчүн чоң урмат менен биздин мамлекетибиз тарабынан козуп алып отурабыз. Негизги иш-чарабыз Борбордук Алатау аянтында өтөт. Ал эми азыр ушу алгачкы куттуктоо сөзүн айтыш үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Асманбетов Сүйүнбек Сапарбековичке сөз берип коюп уруксат этиңиздер. Каржылыктарын казык кылып, канын азык кылып, Кудайбек деген жагынан берип, элибизге белгилүү ийгилик жеңиш менен келип отурган биздин чыгаан уулдарыбызга Кыргыз тарыхында дуамбузу туужугар азаматтар болсо экен деп тилек кылышчу эле. Алдыңыздарда Мараз атабыздын, Сайкал апабыздын, жагымдабыздын тукумдары келип отурат. Дүркүрөгөн кол чабуулар менен жагымдабыз Кыргызстанга бизди дамазалап, көргөзүп беришти. Мына ушул 32-нчи Олимпиада оюндарында күнү-түнү күчүрмө деңгээлер менен ушул ийгиликке жетише алдыңыздар. Бүт кыргыз журту демин ичинен чыгарбай мелчиреп карап отурду. Биринчи жолу Кыргыз тарыхында 3 медаль келип атат. Биринчи жолу Кыргыз тарыхында 2 күмүшкеден 1 коло келип атат. Биринчи жолу Кыргыз тарыхында кыргыздын кыз сайкалдары экөөтек байырга чыгып алдыга келип атат. Биринчи жолу Кыргыз тарыхында кыргыз жигити жагы дүйнөлүк спортко киришет ушундай чоң ийгиликтерди көргөзгөндүгү муну баары деңгээлде суктандырбай койбой, таң калтырбай койбой. Менин оюмча биздин келечегибиз дагы алдыда. Мындай күчөмөн балдар турганда уучубуз кура эмес экен. Дагы бир жолу биздин спортчуларга таазим. Андай эле ушуларды топтап, ушуларды даярдап, булчунун бурулуш жерлерин оңдоп, медиктер жүрдү, адистер жүрдү, тренерлер жүрдү. Сиздерге аябай чоң таазим. Силердин жолголор, силердин күчтөр алдыга чыгып келди. Дүйнөнү дүрөтүп, кандырып алдыга чыгып келди. Сиздерге таазим. Тренерлерге, медиктерге жүргүрөп Ушул жерде бүт журт менен күнү-түнү уктабай, дайыма чогуу жүрүшкө, дайыма чогуу-чогууга көз туган ата-энелер отурат. Ата-эненин эмгегин өткөн кайдагы? Адегендеме балдар жеш ата-энеме, мекениме деп өзүнүн ийгиликтерин тарташат. Урматтуу ушул биздин спортчулардын ата-энелери, бек-тукандары, сиздерге таазим. Ушундай мыкты уул кыздарды көрөп, Кыргыздын желегин дүйнөлүк аренада дүңгүрөткөн мыкты күчүмөн жаштарды өстүрүп чыккандарга каттайсың. Кудайым дайыма жолуңар ташсын, ийгилик болсун деп ушундай балдарыбыз көп төрөлө берсин. Сиздерге çok jurnalistler söz sizlerde bazı sorularına cevap vereceğiz. Микрофон справа, пожалуйста. Саламат. Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги Илеман Карымшаков. Жеңишиңиздер менен куттуктайм, урматтуу спортчулар. Мындай суроо бергим келип атат. Баарыңызда биздин финалга чыккан Айсулуу Тыныбекова, Акжол Махмудовдун агайларына, машыктыруучуларына суроо узаткым келди. Бир гана аз эле упай менен алтынга жетпей калдык. Ушул жерде буга чейин да айтылып жатты. Психологдун жардамы керек болду беле сиздерге? Негизи ушундай муктаждык жаралды беле? Психолог менен иштешейин деген. Можно, пожалуйста, ответ? Рахмат. Биринчиден, урматтуу мекендештер, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу ушул жердеги биздин спорттун күйөрмандары, сиздерди ушул Токиодо келген спортчуларды жана машыктыруучуларды тосуп алган, жылуу тосуп алганыңызга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми суроого жооп берип койсом, бизден психологдор болгон, биз баягы орусча айтканда психологический сопровождение менен дээрлик 4 жыл иш алып барган инсандарыбыз бар. Ошол баардык биргелешкен медициналык тармагы жана башка биздин
ар тараптуу колдоочулардын негизинде ушул ийгиликтер жаралды. Биздин сопровождать эткенбиз ортолук. Өзүнчө барды беле же дарыгерлер? Элеман, давайте по одному вопросу, хорошо? Бул жактан мен суроону улантсам, Фатима медиа хабтан. Жеңишиңиздер үчүн чоң рахмат. Мен кыз келиндер арасындагы күрөштүн негизги баштыруучусу Нурбек Изабековго беререле. Бизден негизи Айсулу Тыныбекованын килем үстүнөн финалда аттандашып чыгарганын баарыбыз көрдүк. Ошол жерде бизге түшүнүксүз болуп калган нерсе эмнеге эсеп кошулган жок. Ошол жерде жакшылап чечмелеп бере аласызбы көрүүчүлөргө? Рахмат. Бул деген спорт, ошол спортто Олимпиада оюндарында эл аралык деңгээлдеги калыстар тобу иш алып барат. Ал жерде андан тышкары түз экрандан кандайдыр бир мүчүлүштөр кетсе кайтадан карап чыга турган мүмкүнчүлүктөр бар. Ал жерде мен ойлойм ошол бир болор болбос калыстар тобунан катачылыктар кетиши мүмкүн, бирок Айсулуу күрөшүп жатканда андай деле катачылыктар болгон жок. Бул деген спорт, бүгүнкү күнү биз ошол килем үстүндө колон күмүш медалга татыктуу. Негизи сиз ошол Все, коллеги, по одному вопросу. Пожалуйста, правая сторона. Саламатсыздарбы, жеңишиңиздер болсун. Менин суроом Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Нурсултан Турсбеков, КТРК Спорт. Менин суроом ушул грек-рим күрөшү боюнча баш баштыруучу Азат Эркинбаев мырзага. Жеңишиңиздер дагы жолу куттуу болсун. Бул аябай жакшы выступление болду Кыргызстан промо командасынын. Ушул чейрек финалда Жоломан Шашенбеков менен Чобанунун ортосундагы күрөштө сиз Жоломанды кандай тактикада алып чыктыңыз эле? Эмне үчүн буга чейин жеңип келген балбандан бул ирет ири эсепте жеңилип калды? Кандай ойлойсуз? Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Сиздерге терең ыраазычылык, чоң рахмат. Келип куттуктап тосуп алганыңыздар үчүн. Эми бул Жоломан Шаршенбеков боюнча Жоломан бардык аракеттерин жасады. Бул эми спорт экен. Спортто күрөш болгондон кийин ошондой болуп калат. Кандай айтсак. Эми Олимпиада оюндары экен бул. Дай буюрса Жоломан эмки Олимпиадада сөзсүз жеңип келет. Конкреттүү кандай? Спасибо большое. Спасибо большое. Левая сторона, пожалуйста. Чоң рахмат бизден ошол урматтуу спортчуларыбыз, атамекендик спортчулары, силердин жеңишиңер биз үчүн чоң тарых, чоң ийгилик, чоң сыймык болду. Куттуктайбыз. Анан мен азыр суроону ушул биздин жаңы алгачкы жолу Олимпиадага барып, анан ийгиликти жаратып келген кыздарга бергим келет. Бул жерден айтып жатышат, ошол эле мээрим күрөшкө да чыкканга мүмкүнчүлүгү бар болчу. Толук 70% эле иштеп 30% калып калды деген ойлор болуп атат. Ошого мээрим жана Нурбек мырза жооп берип койсо жакшы болот эле. Чоң рахмат. Мээрим менен Айпери кызыбыз 22 жашта биринчи жолу Олимпиада оюндарына жолдомо жеңип алышып, Олимпиада оюндарында татыктуу күрөш көргөздү деп айта алам. Себеп дегенде булар физиологиялык жактан дагы да өзүнүн баягы күчүнө толо элек, акыл эсине дагы толо элек. Кудай буйруса ошол келе жаткан 24-жылкы Парижде өтө турган Олимпиада оюндарында чоң ийгиликтер жаралып деген үмүттөрүбүз, тилектерибиз чоң. Ал эми ошол жогоруда айтып кеткендей, бул кыздарыбыз психологиялык жактан баягы өзүнүн жашына жараша эң жакшы көрсөткүчтөрдү көргөздү. Спасибо большое. Правая сторона, пожалуйста. Не забывайте представляться. Азаттык радиосунан Гүлжан Турдубаева. Менин суроом студентибиз Айсулуу Тунубекова болмокчу. Айсулуу, күмүш байыгың менен куттуктайбыз. Буга чейин Айсулуу ушу Олимпиададан медаль алсам, өзүмдүн жеке жашоомду курам деп элге сөз бергенсиң, бирок Олимпиададан медаль алдым, бирок баары эле биз бүтө өткөнбүз да, Париждеги Олимпиада оюндарына катышасыңбы? Ошол жөнүндө айтып кетсең. Бул суроону негизи бул жоопту баардык кыргыз эли өтөт болуш керек.
Рахмат, саламатсыздарбы, бардыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Мен буга чейин дагы көптөгөн сөздөрдү айткам, жалпы кыргызстандыктарга сөз берген, мен аны унуткан эмесмин. Ушу бүгүнкү күнгө чейин келип, ушул Олимпиада оюндарында күмүш медальга жеткенимдин дагы бул себеби ушу кыргызстандыктарга мен сөз берген үчүн. Ар бир канчалык кыйналган, кандай гана күндөр болбосо дагы мен кыргызстандыктарга сөз берген үчүн мен ушул бүгүнкү күндөгү ийгиликти жаратып турабыз. Ал эми болсо мен жеке жашоо боюнча дагы алдыда дагы Парижде өтө турган Олимпиада оюндарына катышамбы деген азыркы учурда чындыгын айтсам менде эч кандай ой жок. Өзүңүздөр билгендей эле алтын медаль алам деп барган болчумун. Бул Аллах Тааланын буйругу менен экинчи орунду алып, ушул жерде отурабыз. Мен эгер кандайдыр бир чечим чыгарганда, ушул учуп келатканда деле, күрөш бүткөн күндөн кийин деле мен жеке машыктыруучулар менен, жалпы биздин командабыз менен биргеликте чогуу отуруп сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк болгон жок. Мен ойлойм, бир аман эсен өзүбүздүн мекенибизге келип алдык. Буйруса бир жума болобу, бир ай болобу, өзүбүз толугу менен өзүбүздүн абалыбызга келип алгандан кийин биргеликте командабыз менен отуруп сүйлөшүп алып, жыйынтык чыккандан кийин мен албетте кыргыз элим, жалпы кыргызстандыктар менден күтүп аткандан кийин мен өзүмдүн чечимимди сөзсүз түрдө сиздерге биринчи айтам. Спасибо большое. Вы наша гордость. Рахмат. Левая сторона. Вопрос, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Аида, телеканал «Мир». Вопрос адресуется Айсулу Тыныбековой. Мы все видели, перед тем, как улететь в Токио, у вас были электронные четки. И такой вопрос, перед тем, как выйти на арену, была ли у вас какая-то личная, как вы преодолели этот стресс? Может быть, вы как-то медитировали или много молились? Вот расскажите, пожалуйста, об этом. Как вы сами себя лично подготовили перед боем? Өзүңүздөр билгендей эле 2016-жылы Олимпиада бүткөн болчу. Бул Олимпиада өзгөчө, убагында өткөн жок. Мындайча айтканда, аябай күтүүсүз менен келген Олимпиада оюндардын бири менин жашоомдо 5 жыл өттү. 5 жылдан кийин аман эсен Олимпиадага да барып келдик. Көрмандарга мүмкүнчүлүк болбой калды. Биз менен ошол жерде чогуу биргеликте биз тарткан эмоцияларды, биз тарткан сезимдерди кошо биргеликте сезгенге мүмкүнчүлүк болбой калды. Бирок ошентсе дагы Олимпиада жакшы деңгээлде өттү. Бул Олимпиадага баратканда 5 жыл биз Олимпиада оюндары бүткөн күндөн баштап 5 жыл дайындандык. Биргеликте мен командам менен. Ошондуктан айтарым бул ар бир адам биз эмгек кылып баргандан кийин ошол жерге жетип алып, сен кандай бир башкача суранып же болбосо эми ар кимдин ар кандай ишеничтери болсо деле ал нерсе деле жардам бербейт. Сен дайынданып келгенден кийин алдыга койгон максатка сен толугу менен жасаш үчүн, күрөшүш үчүн чыгыш керек. Мен ал жака күрөшкөнү баргам. Мен албетте мусулман кыз болгондон кийин мен Аллах Таалама ишенем. Ар бир ушул туруп атканыбыз, жатып атканыбыз, басып атканыбыз, тамак ичип атканыбыздын бардыгы бул Аллах Тааланын ыраазычылыгы менен ушунун бардыгын көрүп жатабыз. Ал эми мен күрөшүм бул мен өзүмдүн жеке тандоом. Бул тандоомду жалпы кыргызстандыктар да колдоп жатат. Ошондуктан мен ошо кыргызстандыктарды сүйүндүрүш үчүн мен колумдан келген, бүгүнкү күндө колумдан келген нерсени жасап жатам. Рахмат. Спасибо большое. Правый блок, пожалуйста. Саламатсыздарбы, Марал радиосы, Ерлан Сарахбеков. Менин суроом ошол Акжол Махмудовго берилет. Финалда ошол өзүңүздү баягы алтын медаль алыш үчүн кандай эреже, тактика жетишпей калды сизге?
алтын медалга ээ болуш үчүн. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Биринчиден чоң рахмат ушинтип салтанаттуу аземде бизди тосуп алып, бизди эң жогорку деңгээлде тосуп алганына терең таазим этмекчибиз. Финалда болсо, финалда чынын айтканда бир аз уверенность эткен жокмун да. Бир аз уверенность, бир аз тактика жагынан ката кетирдик. Менде бүт мүмкүнчүлүк болгон утканга. Мен түшүнөт элем, если бүт колумдан келген аракетти кылып утулуп калсам, мен действительно мен слабый экен, дагы тренировка алып утсам болот. Жок, мен даяр эле болчумун, күрөшүп, если колумдан келген нерсенин баарын жасап алсам, мен ута турган болчу экенмин. Мен просто өзүмө ишенген жокмун, андан кийин мен колумдан келген нерсенин баарын өстүп алган жокмун. Ошондуктан бул нерсе да мага мындан кийин чоң сабак болду. Буюрса, мындан кийин мындай каталарды кетирбейм деп, ушул именно ушул ашпалардын үстүнөн катуураак иштеш керек. Жана Олимпиада оюндары ушул именно 4 жылда бир болгон үчүн бир ашып кетти, уже болду. Мен кайта 4 жыл күч керек болот бул Олимпиадага. Ошондуктан бул Олимпиадага аябай кылдатык менен ар бир схваткага сон настройлор менен чыгаттык, бошогон жокпуз. Бирок бүгүнкү күндө күмүш медалга да мен наразы эмесмин. Алхамдулилла, бүгүнкү күндө күмүш болобу, кандайга жеңиш болбосун, биринчи очередде мен ден соолугум жакшы, эч кандай травма алган жокмун. Дальше спортты улантып, чоң-чоң ийгиликтер багынсам болот. Спасибо вам большое. Давайте поаплодируем. Следующий вопрос, пожалуйста, левая сторона. Кактус Медиа, Лиза Лазова. У меня вопрос к тренерам, в частности, главному тренеру по женской борьбе Нурбеку Забекову и главному тренеру по греко-римской борьбе Азату Рикимбаеву. Скажите, пожалуйста, вот что Мирим, что Джоламан, Айпери, им всего по 22-23 года, да? И чтобы они дошли до следующих Олимпийских игр и выдержали эту славу, да, и подготовились на должном уровне, что вы будете делать и признаете ли, что это психологический фактор может надавить, да, чтобы довести, подготовить спортсмена к следующим Олимпийским играм, да, и какие ваши шаги, и попросите ли вы у государства, да, штатного, не знаю, психотерапевта, психолога, ну, в общем, вот такой вопрос. Спасибо. Спасибо. Токийская Олимпиада завершился для нас. После токийских игр мы собираемся пройти восстановительные процессы, именно психологические, физические, моральные процессы мы в течение месяца будем проходить. Это надо обязательно и для спортсменов, и для тренеров. После этого мы будем Федерация борьбы, состав тренеров, медиков, собираться и анализировать Токийскую Олимпиаду, как выступили, и будем принимать соответственные решения по подготовке следующих Олимпийских игр до Парижа. А что касается молодых спортсменов, которые сегодня очень высокую показатель показали, я не побоюсь отметить, потому что 22 года первые в участии Олимпийских игр завоевать медали, это высшее достижение. И Айпери Медиткызы достойно выступила, могла показать достойный результат. Но, к сожалению, именно вы подчеркнули, не хватило психологической подготовки, и, естественно, они возрастом еще должны расти, набраться ума, именно интеллектуально, психологически и, естественно, специальной физической подготовки. И мы будем для завоевания золотых медалей несколько в Париже планируем. Мы видим сегодняшний потенциал наших спортсменов и будем готовиться упорно, целеустремленно, и все нужные, необходимые к спорту работы будем делать. Спасибо. Спасибо большое. Левый блок, пожалуйста, последние 2 вопроса осталось. Комплекс. Джол, самое главное качество, которое должен иметь спортсмен, чтобы достичь такой медали, как у вас?
Дисциплина однозначно и трудолюбие. Я думаю, вот эти два качества должны подружиться между собой. И много чего надо еще помимо этого соблюдать. Спасибо. Спасибо. Последний вопрос, коллеги. Правая сторона, пожалуйста. Здравствуйте, Жанат Республика Спорт. У меня вопрос к Денису. Мы на вашем заплыве наблюдали, показывали, вещали, и не хватило всего-то 12 миллисекунд. Мы рыдали за экраном, да, комментаторы тоже рыдали, журналисты все, короче. И у меня вопрос такой. Каковы были ощущения, осознав то, что не хватило 12 миллисекунд, чтобы пройти вот эту группу 16 человек, да, вот полуфинал? Стали 18-м. Каковы были ощущения? Ну, на самом деле, я не сразу узнал, когда приплыл, что я 16-й, 18, так еще было 2 заплыва после меня. Я, в принципе, не очень был рад результату на 200, и поэтому сразу после дистанции расстроился, а потом еще увидел, что я 18-й, и мне всего 12 соток не хватило. Расстроился немножко еще сильнее, но есть над чем работать, поэтому, надеюсь, в Париже будет намного лучше. Спасибо большое. Спасибо большое. Коллеги, на этом пресс-конференция заканчивается, но мы хотим еще передать слово генеральному директору международного аэропорта Манас Шашею Бахыт Октябревичу. Пожалуйста. Саламатсыздарбы, урматтуу эл журт, урматтуу биздин баатырларыбыз. Биз сиздер менен өтө сыймыктанабыз. Ушул жерде отурган машыктыруучулар, спортчулар, биздин жеңүүчүлөрүбүз, медалисттерибиз, сиздерге чоң рахмат. Сиздер биздин Кыргыздын намысын кармап, колубузга алып келип бердиңиздер. Аллах Таала сиздерге береке берсин, ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Олимпиада оюндарында спорт тарыхында татыктуу ээлеген орду бар биздин сыймылыбыз Айсулуу Тыныбекова. Жана Азия жана дүйнө чемпионатынын байгелеринин ээси болгон Акжол Махмудов, Мээрим Жуманазарова. Бул Кыргызстандын эгемендик тарыхында алгачкы рет кыз келиндер арасында коло байгеге ээ болду. Биз сиздер менен ушул 3 медалды алып, 2 күмүш медали, 1 коло медалин Кыргызстанга алып келгениңиздерге өтө сыймыктанабыз. Аллах Таала дагы бир жолу сиздерге берекесин берсин. Сиздерди жалпы Кыргыз элинин атынан кете бул жеңишибиз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ошондой эле чыныгы элдик азамат уул кыздарды ушул деңгээлге жеткирип, таптап өстүргөн Майрамбек Ахметов, Нурбек Изабеков, Азат Эркинбаев, Дүйшөн Жуманазаров, Чынарбек Изабеков жана башка урматтуу тренерлер сиздерге дагы чоң ыраазычылык билгизебиз. Кажыбас кайрат, талыкпас эмгек, баатыр мүнөз жана эл жүрөктүүлүгүңүздөр менен Кыргызстандын атын алыска угузуп, желегин бийик желбиреттиңиздер. Чындыгында силердин бул жеңишиңиздерди Кыргыз эли көптөн күтүп үмүт кылган. Силер ал үмүттү актадыңар, элди бириктирдиңер, Кыргыз спортунун тарыхында жаңы баракты ачтыңыздар. Биз силер менен сыймыктанабыз. Кыргыз спортунун жарк эткен жылдыздары биздин баатырларыбыз, чемпиондорубуз. Ар дайым жолуңар ачык болсун. Жалпы Кыргыз элинин колдоосу сиздерге дем берсин. Аллах Таала разы болсун. Сөз соңында Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун атынан белек берип коюуга уруксат этиңиздер. Анда мен силерге белектерди тапшырыңыздар.